Макал сөздүн атасын угасың да өнөсүң, макул сөздүн пашасы айтасың да көнөсүң. Акыйлашсаң көбүлдүр аймагымды бөлөсүң, бириндетсең бир элди бир күнү бирдей көрөсүң. Электеп айткан бабалар, элетте мындай сөз чыгат: баш башыңа бий болсоң, баш жарылып көз чыгат. Биз кандайбыз, ошондой билсең, мындай кеп чыгат: жерине түспөлө чөп чыгып, элине түспөлө бек чыгат. Бетеге курайт бел калат, бектери кулайт эл калат. Бетеге курап кеткиче бектер кулап кетишсе, берен элимди калат. Берекелүү жерлерге бек болгону ким барат? Биригишпей төрүндө, бириндешкен өмүрдө, бөлүп Кудай алганда бөлөк жатат көрүндө. Бөлүнгөндү бөрү жейт, бөлчөктөнүп бөлүнбөй. Урушка келсе баатыр эл, уйкашка келсең акын эл, унчайга келсе жакыр эл, убайымга жакын эл. Асыраган жемкорду, алысыраган асыл эл. Кадоо салсаң кебиме, кайрылыгым бар элиме. Кам кылганның бүлөнү, каңгыганның эмине. Жемкорлуктун бул күндө жетип турбуз чегинде. Баарын куруп атам деп батпай жүрсөң териңе, шоолор бүткөн кезинде шоруң кайнап кейибе. Бейиштей жерди белекке бергендигиң эмине? Чоң муштумдар чорт этип чоң сүйлөйсүң дегенде, чоң чоң тоолор кайда деп чогулуп урпак сураса, чоо жайын туюн кебинде. Чоң мүшкүлдө боронду, чокулу мөңгү тоолорду чогулап саттык дегиле. Кайратманы илептүү, карыясы тилектүү, балбандары билектүү, баатырлары жүрөктүү. Баяның артык башкадан баягы кыргыз жүрөттү. Бир кезде билсең дүйнөнү, бул кезде кимдер жүдөттү? Тойгуза албай карынды, тоого салып дүмөктү. Алганың эгемендикти, ак мөңгү сатып күн өттү. Семизи кетти кырашып, арыгы калды чубашып. Семизин барып тоса албай, арыгын айдап коша албай, аңсаган жерге жете албай, аксаган жерден кете албай, ашуулардан өтө албай, агымдардан кече албай, туура бийде тууган жок, туурасын айтып деше албай, тууралып бара жатабыз, тууралап ишти чече албай. Айт, айт десең айтамын, айтып айтып чарчадым. Баарын көрүп турган соң, баарың акыл калчагың. Тилим барда мөңгүгө тийбегин деп айтамын. Тосулганда ырыскым тоо койнуна кайтамын. Тоо койнунда жашадым, тоо койнунда жатамын. Тоолор эмес базарың, элим, тоолор сенин мазарың. Урматтуу көрөрман, эгер сиздерге биздин чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жакса жана акындарды колдойм десеңиздер, биздин Патреонго катталыңыздар.